Duş satıp aluu administrativdik resurstu bolup körbögöндө колдонуу, атүгөлө жарандарды шайлоо тилкелерине таш баруу. Мурдагы шайлоо учурундагы мындай ыплас иштери бул сапар дээрлик катталган жок дешет жергиликтүүлөр. Андыктан мындай көрүнүш саясий өнөктүктөн таза өткөнүн ачыктады деген пикир. Анын 30 жылдан бери мен биринчи жолушундай шайлоо болду. Биринчи жолушундай элде мындай шайлоо 30% эле катышты да. Eğer de administrat resurs bolup iştegen değil de ayda parıp mugalim derdi biz koşuğundur. Vıraştardı bütün de ayda parıp plan toltırat ele de. Kırgızistandıktar bu yıl alğışkı iret parlamentke jaŋı ıkmaminin tandoosun jasadı. Ayrım kaloochular partiyalık tizme arkulu G1'i bir mandattu okuruk boyunca talapkerlerge doğuştarın berişti. Jaŋı sistema jorku geneşke jaŋı cüzdördün gelüsünü türtkü boldu deyti Gülkan Bostonova. Менимче аябай таза өттү. Сайлоо дайым ушундай өтсө, анда биздин алдыга чыкканыбыз. Ал эми азыр ызылдап аткан, тызылдап аткандар, алар өздөрүнөн көрсүн. Элдер аларды шайлабай койду. Аларды элдер шайлап бүттү, чарчашты. Эми башка көбүнчө жаңы партияга өтүп кетишти. Менимче көбүнчө ушу азыркы шайлоонун түшүнгөндөр, анан жаңы партияга ишенгендер, калып калган партиялар эми өзүнөн көрсүн. El şaylabasa kayak varat, el şaylabasa şaylabay etkende. Elder şaylabaladı da işenim jürüştü. Yemi işenim ket toşuydu, yemi elderdin nuğu başka yaka vurulu, başka partiyalar şaylaştı. Таза жана ачык, башкысы татыктуу талапкер тандоого жол ачылды дешет коомдук ишмерлер. Анын үстүнө буга дейин президент Садыр Жапаров административдик ресурстун колдонулушун алдын алуу максатында бардык мам кызматкерлерге эскертүү берип, айрымдарын жоопкерчиликке да тартты. Бул да болсо шайлоонун таза өтүшүн камсыз кылды дейт Жылдызбек Турганов. Арлашкандарды келген жумуштан алып атты, штраф берип атты. Анан кээ бир ушунчалык жерде мыйзам бузуулар одоно болсо, анан кылмыш козголотуп, жакшы аракет кылды да. Шайлоо таза эле болду. Бул эгемен жылдан алган башта биринчи жолу кыргыз эли өзүнө баягындай базарком дейбизби, башка чимкирик дейбиз, ошого окшондор шайлабай өзүнө жүрөгүнө жакын кылып, чын жүрөгү менен тандап алды, шайлап алды десем болот да. Биринчи мамлекетибизге, элибизге биринчи тынчтык керек, анан саясий стабилдүүлүк керек. Ошондо гана экономика тынчтыкты, анан бейкуттукту жакшы көргөн, жакшы көрөт десем болот да. Анткени менен учурда өлкөдө саясий туруктуулук маанилүү. Жарандардын тилеги бир: өлкө экономикасынын өнүгүүсү жана бейпил жашоонун камсыздалышы. Азыр элдер баштагыдай эмес, чакырса эле жүр, көтөрүлөбүз, барабыз деп пикетке чыккандар. Элдер азыр саясий жактан аябай билими күчтүү болуп калды. Буларды билимдүү, анан келечекти ойлогон жаштар, адамдар болсо, буларды жүр деген жагына барбаш керек. Булар эми чындыгында утулду, утулганды эми билиш керек. Элди дүрбөлөңгө салбаш керек. Коомдук ишмерлер парламенттик шайлоонун жыйынтыгы так чыкмайынча өз алдынча бүтүм чыгарууга негизи жок деген пикирде. Мындан улам жарандарды ынтымакта жана тынч болууга чакырышат. Салават Эркетаева, Мээримбек Кошалиев, ЛТР, Бишкек.